Вот так сейчас мучаемся. Сливаем с машины, заправляем в холодильник, чтоб товар не пропало. Товар-то не маленькие деньги. Ысык-Көлдөн алма жүктөп, Карагандага бет алган Джон Дауев жума башынан бери кыргыз-казак чекарасында кезек күтүп турат. Айтымында тез бузулуучу жүк менен бараткандыктан күнү-түнү унаасынын муздаткычын иштетип турууга аргасыз. Бул өз кезегинде кошумча каражатты талап кылат. Андан тышкары таңгакталган алма шарты жакшы жерде 30 күнгө гана сакталат. Анын жарымы жолго кете турган болсо, сатуучулар үчүн 2 жумадай гана убакыт калат экен. Бул олуттуу тоокелчилик дешет ишкерлер. Но хозяева груза тоже переживают. Они тоже видят ситуацию, какая сейчас на данный момент на таможне. Жүктүн ээлери дагы абдан тынсызданып жатат. Бизден эч нерсе көз каранды эмес экен. Өйдө жактагыларды күтүп отурабыз. Жолдо көп убакыт кеткендиктен товардын 30% чыгымга кетет го. Сомго которуп айта турган болсок, бир фурадан эле 4 сутка турганыбыз үчүн 300-400 миң сом зыян тарчыдайбыз. Эгерде кийин кечек же бузулбаган жүк болсо, туура берет элек. Биздин товар тез бузулуп кетиши мүмкүн. Күнү-түнү муздаткычты иштеп жатабыз. Ага дагы соляркабыз короп жатат. Бүгүн кое бере турган болсо, Карагандага чейин 2, Новосибирскиге чейин 4 суткадай жол жүрөбүз. Айдоочулардын айтымында чек арада өзгөчө кырдаал киргизилгенге чейин бир жүк ташуучу унаа 20-30 мүнөттө өтсө, учурда жарым күн дегенде 3-4 машина өтүп жатыптыр. Учурда ишкерлер канча өлчөмдө зыян тартканы эсептелине элек. Мындан улам Кыргызстандын акыйкатчы институту өкмөткө чыгымдарды эсептөө үчүн бардык тармактарды камтыган жумушчу тобун түзүүнү сунуштады. Жапа чегип аткан бизнесмендерден, ишкерлерден, фермерлерден тарткан чыгымдарын төлөп берүүнүн механизмдерин иштеп чыгыш керек да. Ал үчүн бир комиссия түзүлүш керек. Комиссияга ошол эле ишкерлердин, фермерлердин, жарандык коомдун жана мамлекеттик структуранын өкүлдөрү кирип, келтирилген чыгымды санап чыгыш керек. Ал чыгым биздин Кыргыз Республикасынын эле бюджетинен төлөнбөш керек. Ал чыгымдын эсебин алып койсо, эки тараптуу мамилелерде жана Евразиялык экономикалык биримдиктин алкагында аны төлөөнүн механизмдерин ошол Кыргыз Республикасы маселе катары коюш керек деген ойдомун. Буга чейин ишкерлер коомчулугу да эки өлкөнүн бийликтерине ачык кайрылууларды жасап, маалымат жыйындарын өткөрүшкөн. Маселе Алматыда өткөн эл аралык соода форумунда да көтөрүлгөнү белгилүү болду. Этот вопрос поднимался на этом торговом форуме в Алматы. Биз бул маселени Алматыда өткөн соода форумунда көтөрдүк. Казакстандын тышкы иштер министринин орун басары да бул убактылуу көрүнүш экенин, маселе жакында чечилет деген пикирин билдирди. Алардын өкмөтү да, ишкерлери да буга оң көз карашты экен. Себеби бул окуядан кыргыз гана ишкерлер эмес, коңшу өлкөнүн ишкерлер коомчулугу да жабыркап жатат. Азыркы учурда жүк ташуучулар эле бир күн жылбай туруп калса $100 жоготууда. Көпчүлүк ишкерлер алдын ала буйрутма алып койгон. Насия менен иштеп жаткандар бар. Булар ар бир күнү чоң каражатын жоготуп жатат. Ишкерлердин айтымында күз мезгилинде жеңил өнөр жайы, курулуш тармагы өндүргөн продукциясын экспорттоо же импорттоону активдештирет. Казакстан менен Орусия өлкөнүн негизги соода базары болгондуктан аталган тармактар зыянга учурап жатыптыр. Ошондой эле кышка даярдык күчөп жаткан чакта коңшу өлкөдөн көмүр келбей, кара отундун баасы жогорулап жатканы байкалууда. Мирбек Айткеев, Бакыт Кошалиев, НТС.